Туугандар, бүгүн Жалал Абад, Манас шаарындабыз, а? Достук беле? Жок, Манас шаары. Манас шаары, а? Ооба. Ынтымак. Ынтымак, Ынтымак көчөсү, короче, Манас шаары, Ынтымак көчөсү. Машалла, мынакей, ошо аксакалдан бүгүн зор таза кыргыз жылкы сатууга чыгып атат. Азыр жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жаза кетебиз. Ана ат өтө жиликтүү, көкүрөк, баш, моюн зор экен амачы. Мен азыр аксакал минип келгенде өзүм дагы минип көрдүм, үстүлөрү өтө толо экен аттынчы, жиликтери өтө башкача. 6 жыл айгырда жүргөн дедик, баба, токтодуң эми, маалыматын айтайлы. Аба, ушу айгырга жаралган ат окшойт бул, а? Айгырда жүргөн, анан улакка ham чабылат айгырдан келген. Айгырдан кийин улакка дагы чабылат. Ооба, улакка ham чабылат. Тамай. Тамай экен. Любой жерге салып текшерип көрсө боло берет, а? Көрүп ала берсин. Келсе сүйлөшөбүз. Жаныбар бою бийик, алды аркасы кенен. Ой, мындай бир айтканда 60 эме кылып кое беребиз да. Өлчөп ала берсин, а? Ооба, 1.60. Таза кыргыз жылкы. Таза кыргыз жылкы. Окей. Таза кыргыз жылкы, каш Жашы кабак алтысы карек. жазга. 5 жазга, ал жаз болду эми күздө. Алтысы. Ама аттын формасы өтө бөлөк. Ногу биздин кыргыз жылкылардын бою 60тары мындай курча эмес аба, а? Ооба. Окей. Бул ошо өзүбүздүн абаларыбыздын аттарынын балдары. Ушу жерде туулган атыбыз, а? Ооба, ушу Кыргызстанда эле, ошо. Тоода да, биз тоодан келдик. Ооба. Окей. Төрт казык таза аба. Таза мына. Жебичи зор. Зор. Окей. Ат эми багуудан чыкты мына өзү. Эми болсо улакка бара берет. Каерге алып барса, ошол жерге чыгарып. Апар деген жерине апарып салып көрө берет тең, а? Ооба. Машалла, ана зор экен. Кой бериңчи бир. Я жияниңдер кетти анаке. Өтө курч экен атчы. Жылоолору ham зор экен. Ай, машалла. Таза кыргыз жылкы, а? Таза кыргыз жылкы. Окей. Мунун укалары, акалары көп пулдан кетишти. Чоң пулдан дең, а? Ооба. Муну деле бирок чоң пулга бир бербеген экенсиз, а? Ооба, 500 миңге берилген эмес бул. 500гө берилген эмес. Азыр канчага бересиң? Азыр эми 350ге коем укам, сата Басын. турган кылып эле. 350 дейсиз, дагы кеми Коюп бар. берем, ооба. Молодец. Кем эмеси бар, сүйлөшөбүз. Болду, эми баягы керек болсо терек жылат, керек малында арзаныраак болсо эми сатышка туура келет да. Ошондой болуп калды эле. Муну жаккан болсо келсин, сүйлөшөбүз. Көрсүн дең, а? Чаап көрсүн, улак алып барып берем, чаап көрүп ала берсин. Окей. Маңгыл кашка. Мына. Красавчик. Аркаларын тартып коюп, аркаларын. Чатка аяктар зор я. Квадрат, короче. Кыргыз жылкынын чоңу мындай айтканда. Ооба, жетилеп караганга, токуганга, жүгөн бүгөн салдырып. Же, эч жоош. Эч булк этпейт. Жакшы. Ама үйүргө эми жөн эле башын эле шыпырдасын, болду жүгөн. Кулак чимиргенде бээлер өздөрү түшүнөт тең. Пулун бул эмеге общем тийбейт. Ушундай ат. Ушундай. Жакшы. Бою 60, жашы кандай дедик? 5 жасы жазгы алтасы. Жазгы алтасы болгондо 9 жаш. 9 жаш. Ол 9 жаш. Ушу жазга 9 жаш болот экен да? Жазга 9. Азыр 8 жаш. Азыр 8. Азыр 8 жаш, жазга 9 жаш. Жакшы. Жазгы алтасы. Жакшы, мынакей. Жаныбар. Өтө мындай курч, жакшы экен. Адрести айттык. Маалымат жеткиликтүү болду окшойт, а? Ден соолугу, жебичиси зор, Кудай кааласа. Номурду жазып койгон ушу. Номериңизди ошо экөө сүйлөшүп аткан номер да. Ушул. Болду, ошо номерди мен экранга коюп коем, ооба. Ошол жерден көрүп чала беришет. Ана. Бою Кудай кааласа 60тан өйдөрөөк чыгып калышы мүмкүн, ооба. Эми 60ка деп ала берсин. Мынакей. Экранга толук батырып тартайынчы. Жерлери агып кетти. Ооба. Болду, ооба, базарыңызды берсин, жакшы сатып алың. Эгер биз себеп болуп кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын жаныбар. Ой.